Баштаңыз, эң баштаңыз. Бүгүнкү иш чара абдан көңүлдүү өтүп атат. Күн дагы чай, күндүн нуру дагы чайыттай ачылып атат. Аял заты деген бул эми бир баа жеткис нерсе да. Анан бүгүнкү энелердин жалпы майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Анан бүгүнкү ар бирибизге ушундай бир сонун белекти тартуулаган Медер деген уулубузга чоң рахмат айтабыз. Бар болсун атанын уулу, ден соолуктуу болсун, үй бүлөсү, бала бакырасы менен аман болсун. Дагы бир жолу аял затынын майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Бар болуңуз, чоң рахмат. Эжеке, келиңиз, улантып коюңуз дагы. Каалоо тилек айтып коюңуз. Бүгүн энелердин баарынын кубанычтары аябай жакшы болуп атат, бүттүгү аябай күлүп жайнап турат. Мына бүгүнкү майрамыңар менен ден соолукта болуш керек, баары жакшы, настроениялар баары жакшы. Ушу Медер бала жыл сайын ушинтип 4 жылдан бери энелердин майрамында ушинтип сый көрсөтүп атат. Ошо энелердин баарынын батасын алсын, батасы кабыл болсун, үй бүлөсү менен аман эсен болсун, дайыма жакшылыктын үстүндө жүрсүн. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат. Апалар жакшы каалоо тилек айтышып, Семетей кинотеатрынан.